Могу жазында бир жолу чачкам, андан кийин кечигип калып, өткөндө бир жолу чачтым да. Ортосунан бир 20 күн өтүп кеткен үчүн бир аз ысыкта стресс болуп, анан кийинки чачканымда бир аз оңоло түштү. Жакшы калибрлары, клубника гүлдөрү дагы көбөйүп, өзү дагы оңоло түштү да монун көлөмдөрү. Могу жазында тигилген көчөт, тамырын дагы бир сыйра крокуска салгам. Анан кийин тамырдан бир бердим, үстүнөн эки жолу чачылды да. Азыр моминтип ортосуна гербицид чачып, оозуна, курттарына дары чачкандан кийин үстүнө дагы бир жолу чачып койсомбу деп атам. Так, жакшы. Могу жазында бир жолу чачкам, андан кийин кечигип калып, өткөндө бир жолу чачтым да. Ортосунан бир 20 күн өтүп кеткен үчүн бир аз ысыкта стресс болуп, анан кийинки чачканымда бир аз оңоло түштү.